Гуля Оморова Нокен районундагы Момбеков айыл аймагында жашайт. Ал мындан 9 жыл мурда боор рагына кабылган. Жалгыз бой эне ушул тапта бир кызы жана небереси менен күн кечирет. Деген менен небереси да оор операцияга муктаж. Мындай шартта жашаган үй-бүлөгө бүгүнкүдөй берилип жаткан азык-түлүктүн жардамы чоң. Ушу кызымдын карамагында турам, кызым карайт. Ушул берген эксанын ушу 3 айга жетет. Allah'ım силерге разы болсун. Şu бизге окшогондорду колдогонуңарга. Şu неберем бар битте. Şu өзүм эшелештебейин. 9 жылдан бери сервис печен. Бир жагынан көздөн чыккан инвалид биринчи группада инвалид мен. Ушинтип жашап атам. Азыркы учурда кошунам менен келдим. Кошунам алып кетишет. Бул жерде бүгүн чындыгында аз камсыз болгон, жардамга муктаж, мүмкүнчүлүгү чектелген 120 үй бүлө чакырылган. Алардын ар бирине бир мүшөк ун, 5 литр май жана макарон таратылды. Жылдайлы алам берет. Анан ал ай тарапа да пастебеттен берет. Алабыз рахмат ошолорго деле. 10 жылдан бери алам мен. Мурун пул жандан жардам берчиле. Аз ун менен май берип атат дүкөнчү. Өзүбүздүн балабыз. Бир 10 жылдан бери жардам берет элге. Жакшы, ушунчалык рахмат. Азыр 1 килограмм майын канча болуп атат? Элге ушунчалык элдин батасын алса көгөрөт бул бала. Булар бизге берсе, буларга Алла берсин. Жалпы 500 миң сомду чапчыган кайрымдуулук баштыкчалары Момбеков айыл аймагынын тургундарынан сырткары Кочкор Ата шаарындагы аз камсыз болгон үй бүлөлөргө да берилди. Биз Рамазан айында жыл сайын өткөрүп келеткан Рамазан айындагы иш-чарабызын быйыл 9-чу жылдын жүзү болду. Эми быйыл түзүлгөн комиссия негизинде исптоктон сырткары дагы көп болуп атат. Ошонун негизинен биз кайрылгандар көп болгондуктан кийинки жылкыга дагы быйыл биз өзүбүз да сүйлөштүк иш-чарабыздын көбөйтүү боюнча. Анткени биз түзүлгөн исптоктон сырткарыда көп адамдар кайрылып атат. Момбеков айыл аймагында жалпы 400дөн ашуун жакыр үй бүлө каттоодо турат. Алар үчүн мына ушундай жардамдар айылдагы колунда бар жарандар тарабынан берилип келет. Ал эми мамлекет тарабынан бир жылда атайын акча каражаты ажыратылат. 336'sı öte jakır kategoriyasında katılgan, 64'ü orto jakır, al emi 25'i jakır kategoriyasında katıldı. Turat bugünkü günde bizde bizden ошол жергиликтүү бюджет тарабынан 300 миң акча каралган бир жылына материалдык жардамдарга депчи. Анан арыз негизинде карап беребиз биз. Ким муктаж болсо материалдык жардамдарды көрсөтөбүз. Майыптарга дагы жылына 100 миң акча каралган. Дин өкүлдөрүнүн айтымында Рамазан айында кылынган садака, кайрымдуулук жана жакшы иштер 10-700 эсеге чейин көбөйтүлүп берилет. Ошондуктан бул айда мына ушундай кайрымдуулук иштерди көбүрөөк жасоо керектиги айтылат. Жаңылай Болотбекова, Манас Назаров, Нокен району.